Акыркы убакта өкмөт бир кызыктай ситуацияга, абалга баратасыңар. Баардык нерседе налогторду чогултпайбыз, налог жаңы киргизбейбиз, налогдун баарын мурункуну эле чогултуп атабыз деп коюп, кайра налогторго көбөйтүүгө баштадыңар. Кандай кылабыз? Тиги налог, бул налогду эле алып келип эле жаңы налоговый кодексти өйдөлөтүп баратасыңар. Бул өкмөт элдин өкмөтүбү, Жогорку Кеңеш элдин өкүлүбүз. Жакшы, баардыгы жакшы барат эле, ушинтип аягында эле бузуп аласыңар да. Мына бир эле мисал: строительный бизнеске 12% НДС алып келатасыңар. Кыргызстанда 30 миллион квадратный метр үй керек элге. ГИКтин салганы, рахмат, 2 эле миллион квадратный метр салып атасыңар. Ага да кудайга шүгүр. Калганы каяктан алат? Мисалы, 30 миллион сомдук или 3 миллион сомдук бир үйдү алыш үчүн азыр 12% НДС киргизгенден кийин 3,5 миллион сом болот. 500 миңди табыш үчүн бир байкуш кыргыз дагы канча жыл иштеш керек? Булар үйлүү болобу же ушинтип эле жүрө беребизби? Стратегический кээ бир нерселер, багыттар бар да. Элди үй менен камсыз кылыш керек, элди аш менен камсыз кылыш керек. Эми ушуларга тийбегиле да. Калганынан чогултсаңар дагы, ушул үйгө тийбегиле да, үстүндө үйү жокторгочу. Башы мындай ошолорну карап аткан министрликтердин башы иштейби кичине? Бул пландоо деген барбы? Мына эмне, мындай кылабыз, тигиндей кылабыз деп.